Assalomu alaykum hurmattuu Kırgız halkım. Sizler menen 7-nji kanaldın atın eñdi gözü bardai sıylay jür körsötüüsünün joluşup turganıbızga abdan kuanıştabız. Bizge ушул көрсөтүүбүзгө алыстан чет өлкөдө болсо дагы бат-бат ушул сурап, атанемди куантсам, өзгөчө сүйүмдү арнасам деп байланышка чыккан биздин бүгүнкү каарманыбыз Венерачке келип отурат. Айтыңызчы, ушул биздин көрсөтүүбүзгө негизги кайрылуунуздун максаты эмнеде болчу? Кайрылуунун максаты атанемди көзү барда сыйлап алайын деген. Бир туугандарым биригип биз атанем 7 bir tuğanbız, 5 ul 2 kız. Özünüzün kança balanız var? Özümün 5 balam var. 5 balanız var. Siz de Batırı'nda olgun hazırı kalıptır buyursa. Dayım buyursa. Ateneğiniz kayda işteşken, emnemge kılışkan, emneminden bakkan sizlerdi? Atenem, biz Nokin rayonuna karıştı, Aral Aydıl Hükümetinde, Osul yerde, Jıprom degen yerinde tuğulu özkün. Атынем мен атам зоотехник болуп иштеген, апам үй жумуш. Үй кожойкеси. Биздин балалыгыбызды жанагы СССР таркап кыйынчыл убакытка деле туш болду. Талаа иштедик. Апам жете аласы болуп, ал малда азыркыдай шарт болбогон да, газ болбогон, ванна болбогон. Анан алат апам өзүн ошо колуна кир жууп, тандырга нан жаап, жети баланы өстүрүп, анан биз мектепке кетип атканда таң амал турганыбызда уже манты даяр болот эле да. Азыр эстесем ошол апам түнү менен уктабаган экен да, бизди багып жетөөнү өзү жалгыз. Атам иштейт. Ошон азыр балалуу болуп, балдарын чоңойтуп, асты уже студент болуп калды. Бир туугандарыбыз менен сүйлөшүп, көз барда сүйлөп алалы деп, сенин программаңы мен YouTube'дан көрүп турчумун. Анан кийин сага кайрылдым. Кайрылып анан эч кимге билдирбедим. Эч ким айткан жоксуз? Эч ким айтпадым. Бар бир туугандарыма деле сюрприз. Атанемме деле эч ким укпады. Сизди бала кезиңизде атанеңиз эмне деп эркелетчү эле? Балалыкка кайтсак. Мен эркелетчү, менин атым Венера. Венька дейт эле. Венька деп эркелетчү. Венька. Алыста жүрөсүз да, мына көп жыл бою чет өлкөдө эмгектенип кеткен сүйүү бүлөңүз менен, анан атанеңизди эми күндө көрө албайсыз мисалы, анан алыста жүрүп атанеңизди сагынасыз да. Өтө. Эмнелер дегиңиз келет атанеңизге? Эч ким жогунда сагынганда көп айта турган сөзүңүз. Эми атанеме жана кыз бала турмушка чыккандан кийин ошо башканы билесиз да. Кана колуман келсе дайыма жанында жүрсөм, дайыма өзүм чайым берсем деген ичимден жанагылам, бирок ондой болбойт да азыр. Турмуш шартка байланыштуу биз алыс жерде жашайбыз, Москвада үй бүлөм менен ошол жакта турабыз. Анан бир жылда бир же бир жылда эки жолу келип көрүп турам. Ошондо ичимен кана дайыма жанында турсам деген сыздоо турат да постоянно. Сагыныч. Но балдарым караганда деле ошо атанем эстейм постоянно. Ыргыксам деле атанем эстейм. Сагыныч бул өмүр бою биз карганда деле болот го атанеге болгон сагыныч. Эжеке ошол эфирден сырткары сүйлөшкөнүбүздө биз чоң той берели деп атабыз, анан өзүнчө өзгөчө сюрприз даярдап атабыз деп айттыңыз эле да. Эмнелерди даярдап атасыз? Калың журтка айтыңыз да, эмнелерди даярдап атасыздар, кандай той болуп атат? Урматтуу элим, 13 октябрда атанебиздин жашаганына 50 жыл болду. Жаштары 75. Ошонго байланыштуу бир туугандарыбыз жетөө биригип баардыгыбыз баш кошуп келиндер, күйөө балдар, турмуш жолдошум биригип биз жанагы кеңешип той өткүзүп берели деп анан подарка сюрприз кылайлы деп белектерибиз бар эле. Менин жолдошум, өмүрлүк жолдошум бир ат подарка, бир туугандарыбыз атынан машина,
Барыңыздар 7-1 турган бири кип, э? 7-1 турган бири кип машина подарка. О, ол несени эч ким билбейт, атын эм билбейт. Азыр биз деле буйурса барабыз да куттуктап тойго, анан а биздин келерибизди билишпейби? Билишпейт. Айтпадыңыз. Айтпадым. Э, даже бир тургандарын билбейт. Анда сизге биз ушул 7-нчи канал аркылуу сиз чоң мүмкүнчүлүк түзүп берели. Рахмат. Жалпы кыргыз жүрчүлүгүнүн алдында атыңыз көзгөчө сюрпризиңизди жасаңыз дагы, өзгөчө сүйөрүңүздү айтып алсаңыз болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-нчи канал атыңды көзү барда Сейля жүр көрсөтүүсү Жалал Абад облусунда. Азыр ушул жердеги эс алып жүргөн жаштардан сурамжылоо кылабыз. Атын эсин канчалык деңгээлде жакшы көрүшөт. Телекөрүүчүлөр, мына биз кичинекей инибизди тосуп алып, алло апа. Мен сизди жакшы көрөм. Эй, жакшы көрөм. Эй алтын, өмүрүң берсин. Мен да сени жакшы көрөм. Кодур. Апа, саламатсызбы жеке? Саламатчылык. Бул 7-нчи канал. Эмне кылып атасыңар? 7-нчи канал атыңды көзү барда Сыйра жүр көрсөтүүсүнө чалып атабыз. Ушундай мыкты жигит өстүрүп атыптырсыз. Сый урматын көрүңүз эжеке. Айтканың келсин. Өтө сизди жакшы көрөр көздөрүнөн байкалып турат. Бар болуңуз. Рахмат сизге. Таттыктуу экенсиз. Рахмат. Урматты телекөрүүчүлөр, мына дагы бир жолоо жежекебизди тосуп алып, азыр апасына чалайын деп атат. Чалып айтсаңыз болот, эжеге чалыңыз. Негизи апаңызга бат-баттан жакшы көрөм деп айтып турасызбы? Ооба. Бат-бат сүйлөшүп, бат-бат алакууну сурап турасыз. Ооба. Азыр билебиз, кромкиге коюңуз. Алса экен эми. Алло. Апа, апа. Мен сизди жакшы көрөм, апа. Ассаламу алейкум. Мен жакшы көрөм балам. Ооба. Мен бейишим сиз, апа. Өмүрүңүз узун болсун. Ден соолугуңуз чың болсун. Ооба. Оорубаңыз, апа. Мен сизди өмүр бою жакшы көрөм, апа. Акыл, тынч болуңуз. Рахмат. Канча балаңыз бар эжеке? Негизи бат-бат айтып турасызбы? Ооба. Я. Беш балам бар. Беш балаңыз бар. Өзүм беш балам бар. Өзүңүз деле мындай эне болуп билсеңиз керек, э, ушундай эненин мээрими канчалык деңгээлде экенин. Өтө кыйын. Эжеке, айтыңызчы, мына азыркы жаштарыбыз көп да, мисалы энесин сыйлабай, атасын сыйлабай, айрым жаштарыбыз ушундай бар да эми арабызда. Ошондойлорго эмне дей аласыз, эмне бир кеңеш бере аласыз? Бул ата менен энене биздин бейшибиз да, аларды биз өмүр бою сыйлашыбыз керек. Ушул даражага жеткизген, биз ушундай жакшы жашоону тартуулаган ошо биздин ата энебиз да. Аларды биз өмүр бою ушул жашоодон өткүчө сыйлап өтүшүбүз керек да. Алар эми бизге кандай ушундай сонун жашоолор тартуулап атышпайбы? Аларды жакшы көрөм, өмүр бою сыйлайм. Сиздерге да рахмат. Рахмат. Сиз дагы уул кызыңыздан ушундай сый урмат күтүңүз. Бар болуңуз эжеке. Рахмат. Алло, апа. Сәлеметсиз бе? Салам. Оо, иштерим бүтүрүп үйгө кеттим, апа. Жазып бердиңби? Жок, эртең жазып берет экен. Апа. Жазып бербеди. Мен сизди жакшы көрөм. Мени жакшы көрсөң, менден эң жакшы көрөт, ошо күтүп отурабыз балам сени. Бүгүн ишим бүтүп калса ишке кирип алат элең деп агып кетет. Оо, буйрусуз апа. Оо. Сизди жакшы көрөм, апа. Сиз да жалгыз адамсыз. Мен да сени жакшы көрөм. Сиз мен жалгыз адамсыз, апа. Сиз мен жалгыз адамсыз. Эй, ич алгансың. Тынчылык, тынчылык. Жакшы. Жакшы, жакшы, рахмат, апа. Апа, саламатсызбы, кандайсыз? Жакшысызбы? Апа, биз телевидениядан чалып атабыз. Атыңды көзү барда Сыйра жүр көрсөтүүсүнөн чалып атабыз телеканалдан.
Балаңызды тосып алдық біз. Өміріңіз ұзын болсын. Ұшында мейірімді ұлды чоңайтып отырсыз. Сыйырмақтың көріңіз апа. Рахмат айтам. Рахмат. Орыңыз чоң рахмат. Асамат. Рахмат апа бар болдыңыз. Чоң рахмат. Индим. Сенде жігіттер көп болсын. Атанасы сыйлаған жігіттер көп болсын. Болды апа. Эми Кыргызстанда ушундай атанасын сыйлап агандар да көп да мисалы. Арабызда бар да. Ошон үчүн сага окшош таттыктуу мырзалар көп болсун. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына 7-канал атын эңди көзү барда сыйлап жүр көрсөтүүсү Жалбат областына караштуу Базар Коргон шаарына жетип келди. Азыр ушул жерде Алныбек ата менен Хадиж апаны куттуктайбыз. Бизге албетте өзүңүздөр билгендей кызык айрылган. Бүгүн болсо юбилей тою болоттур. Элдин көзүнчө жалпы кыргыз жүрчүлүгүнүн алдында өзгөчө сюрприз кылып кирип барабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Кеттик анда эмесе. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ата апаны куттуктоо үчүн атайын Бишкектен келген соң, момундай атайын улуттук кийимди кийип алып, ырдап да берейин деп чечтим. Асылбек урматтуу агай туугандар. Саламатсыздарбы? Сиздер менен ушул Базар Коргон шаарында Жалал Абад облусунда жолугушуп турганыма абдан кубанычтамын. А мен жаныма ушул жакка бактылуу атабыз менен бактылуу апабызды, Алынбек атабыз менен Хадиж апабызды ушул жерге жаныма чакырып койсом болобу? Келип бериңиздерчи. Биз атайын Бишкектен 7-каналдан келдик. Келин ата. Ата тоюңуз кут болсун. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Өмүрүң берсин уулум. Ассалому. Тоюңуз кут болсун. Рахмат. Бүгүн юбилей тоюңуздар экен. Өмүрүңүздөр узун болсун. Бизге болсо сиздин атайын Түркиядан сиздин кызыңыз кайрылып, сизди кубантайын, ата энемди өзгөчө кубанткым келет деп бизге кайрылган болчу. Ошол үчүн биздин телеканалдын атынан биринчиден бул букет сиздер үчүн. Каалап коюңуздар. Рахмат. Бизде ушундай телеканалыбызда атайын ата энеңди көзү барда сыйлап жүр деген көрсөтүү бар. Ата энебизди ар дайым тирүүсүндө сыйлай билели туугандар. Көзөткөн соң миң аттин кылсак дагы эч качан кайрылбайт. Көзөткөн соң миң көз жаш төксөк дагы кайрылбайт. О энекем, шоола чачкан ак таңым, менин бийик, менин ыйык асманым, айдын назик шооласындай көрүнөт, агым тарткан сенин саамай чачтарың. Дайым барсам маңдайыман сылаган, дале сенсиң бар жогума чыдаган, асылдардын асылысың атакем, сен бар үчүн мага сулуу боло алам деп уул кыздарыңызды атынан кабыл алып коюңуздар. Агайын туугандар атайын келгенден кийин ата болчулардан берейин, уул кыздар бияка тизилип бериңиздер, келиңиздер. Адам кылып чоңойтубай ар баштырып эле журтка кошор ким оор ишиңде сага жардам кылар ким оорусаң да башың кармапсыңар ким билсең билгин мунун баарын атенең атенеңди көзү барда сыйлай жүрай сыйлай бил Арсанага батар ким, бар тапканын сенің ойлоп катар ким, сен эсиңден чыгарсаң да сен ойлобай түнү бою уктабастан жатар ким. Эсенби деп кайда жүрсөң ойлор ким, бар тапканын сага чачып колдор ким, билсең билгин мунун баарын атенең, атенеңди тирүүсүндө сыйлай жүрай сыйлай бил. Бардын арга шери келген көп болуп аткандарга, бардын арга ушундай ызат урматкан бала чака берсин. Өмүрүңөн берсин. Ата энесине көрүнөн болсун. Бардын ар ушундай жанакларга дагы жанага жеткиле.
Şu gübreğin evde şunlar bala çıkanlar. Maşine at mingisin. Her zamanlı kurbanlı tuğanlar. Rahmat şuncalığı zaten maçlık diyenler. Merke. Baldarım diyen ömürler huzurlu sıbayat olsun. Hoş bulduğum bana hoş akarsın. Nevrelerim de ömür huzurlu sıbayat olsun. Atayın esin olsun, baktın sin, besin şu kadar nevrelerim diyen. Hiç yamanlık öz olsun. Evde arkadaşlarım cizde güzel olur. Oynak bir müşke Allah'çılar ben nasip etken olsun. Hiç yamanlık öz olsun. Ben bu oldu. Gülük bulur Karabasan atayının kurbanıp taştap salsan al gürüğü kurdunup Anda yata beşinesi şur buluday Anda yine beşinesi şur buluday Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына биз болсо учурда Алдынбек ата менен Хадиша апанын өзү жашап жаткан үйүнө келип өздөрү менен бир аз да болсо маек куралды дедик. Азыр мен сурообуз атайын атага. Ассалому алейкум ата дагы бир жолу. Кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Биз атайын сизди мына тоюңуз менен куттуктайлы деп, юбилеиңиз менен куттуктайлы деп Бишкектен келип отурабыз. 7-чи канал. Анан тоюңуз жакшы өттү, юбилеиңиздер жакшы өттү. Кече ушул бизди келет деп күттүңүз беле? Бу чындыгында биз силерди келет деп күтпөдүк эле. Мына насип экен балдарым. Биздин жамамы жакшы кичине юбилей тойубузга катышып калдыңар. Силерге чоң рахмат. Өмүрүңөрдү берсин. Ушу элге кызмат кылып, элдин алкышын алып, ойноп күлүп жүрө бергиле болдуңар. Рахмат. Кече сизге мына уул кыздарыңыз машине мингизип, темир тулпар мингизип, ошондой эле кадимки эле тулпар мингизишиптир. Өзүңүздү кандай бир сездиңиз ошондо, ошол учурдагы бир моменттерден түшүндүрүп берсеңиз? Мен кечээки юбилеимди эл катары болот деп эле ойлодум эле. Мен муну балдарымдан мындай белек, мындай жана кыларды күткөн эмес эле. Кокустуктан болгондуктан ошол моментте өзүмдү бир аз жоготуп, şu özümde kalkayta tolkumda olur oldu. Şu çalık baldarıma razı oldum. Ömürlerine, ırkçılarını bereke versin. Şu gel birinciyle attım mingizli. Ömrüm versin güya baldarım. Cemal bacakşı bu. Şu kişine minnet kuru şu atamın gönlünü alayım de şu güya baldarım. Bana en ağırlı at mingizli. Andan giyin baldarım, kızlarım çoğuluşup özlerince Niyet kılışkan bu atam da bir niye gönlünü götürüyor deyip. Alar bana çoğun maşinesi min gizişti. Allah'a razı mı? Şunçalık baldar östürgönüme, ömrümü, şu baldarımı ömrüm versin, rıksın, belat kılsın. Amin. Hiç yamanlık görmesin. Şu yılda da şulara moyna koyup girsin. Şu baldarımım, şu minde kargandı, yübreylerin ötkülüşü Allah'dan Sıranın kulağınızı ey, жакшы үмүттөрдү тилеймин. Рахмат ата, айтканыңыз келсин. Эми апа сизге суроо берейин. 7 баланы төрөптүрсүз. Батырэнин деген намыңыз барбы анан? Кече алдым да. Кече алдыңыз. Батырэнин кече алдыңыз. Кече алдым. Ой апа, кут болсун анда намыңыз. Рахмат, силерден бир алдым. Апа, 7 баланы төрөп өстүрүү, аларга тарбия берүү негизи көбүнчө апанын колунда да. Мисалы эркектер болсо, биз эркектер иштеп кете беребиз ар жака. Анан сиз ушунча баланы үйдө өзүңүз жалгыз карап, мындай кыйынчылыктар болгонбу ошол? Эми кыйынчылык эм болду, жакшысы эм, яманы эм болду. Турмушту экөөбүз тарттык, агыр жеңилге чыдап балдарды өстүрдүм. 5 кызым бар, 2 уулум бар. Кудайга шүгүр, кызларым эм, балдарым эм жакшы. 2 келиним, 2 келиним эм жакшы. Келиниңиз да жакшы. Келиним эм жакшы. Балдарым, күйөө балдарым эм жакшы. Сиз ошондо атам жумушка кетет, сиз болсо үйдө балдарды карап, балдарды чоңойтконсуз. Ушу балдар менен тирилдим, балдарым карап, бакып, ушуларды ак үй уактарап, мектепке жөнөтүп. Ушу. Апа бир суроо да сизге. Биз эми жаштар жанагындай орусча айтканда переходный возраст кезибизде жанагы байкабаган алда бир аз ата энебизге корус мамиле кылып, тил албаган күндөрүбүз болуп калат да. Анан эми
ошо эркек балдар айрыкча бираз таарынтышы мүмкүн. Ошентип сиз да бир көңүлүңүздө каты ооруткан күндөр болгонбу балдарыңыздын? Жок, каты ооруткан жок. Кызларым менен балдарым жакшы эле. Кеч антип? Жок, жок, жок. Жакшы. Перехозный возраст кезинде да. Анда деле жакшы болду. Жакшы өттү. Балдарым баары орус мектепте окуду, Кудай шүгүр. Кызларым, балдарым жакшы. Ата, сиз өмүр бою ошол ошол чарбачылыкта, мал чарбачылыкта кеттик. Ата, сиз өмүр бою ошол мал чарбачылыкта оператор болуп эмгектенитирсиз, өкмөт колунда эмгектенитирсиз. Анан бир мындай суроо жаралып атат да, жети баланы ошол кенеде айлык менен, аз айлык менен багуу сизге оор болгон жокпу? Аллага шүгүр, мен жашыман эле ушу мал чарбага жакын эле ушу мал чарба менен эле апырышып келатабыз. Мен эми жаманбы жакшы кичине спец алып зоотехнический отделди бүткөнмүн. Ушу боюнча мал чарбада иштеп келатамын. Мына 30 жылда 40 жыл жакын мал чарбада иштедим. Биринчи оператор болуп иштедим. Кийинки өзүм специм боюнча зоотехник болуп иштедим. Жаман эмес, тапкан тутканым аз болсо дагы баракасын берди Алла. Ушу бала чакама кеңири жетип, эч бирөөлөргө көз каранды кылбадым. Элди алдында алды болбосом да ушу ортосу болуп жашап келдик. Ошо маалда деле совет маалында деле мени эмгегимди сыйлап орден алдым эки жолу. Эки жолу, бир жолу жеңил машина сыйлык алдым. Аллага шүгүр, өкмөт да мени мээнетимди кадырлашып, ушу ызат урмат кылышып, каерге барсам дагы советтерге депутат болдум. Мына жаман жакшыбы, кичине айлыктарым менен ушу бала чакаларымды өстүрүп, мына баяга жеткиздим. Мына эми үзүрүн көрө турган маалда балдарыма көрүп атам. Рахмат, ушунчалык өмүрүм берсин балдарыма. Учурда ошол угушубуз боюнча сиз дагы ошол айылдын ардактуу аксакалы, аксакалдар кеңешинин төрагасы экенсиз. Албетте бул балким сиз ошол ак эмгектен эмгек кылгандыгыңыз үчүн айылда ушундай жакшы бир кандай десем жакшы бир түз басып элге өрнөк боло тургандай үй бүлө болгонуңуз үчүн балким сиз айылдын ушундай аксакалы, ардактуу аксакалы болдуңуз деп ойлойм да. Ошол ата, чындыгында мен өзүм деле үй бүлөңүздү, бала чакаңызды көрүп, сизге болгон мээримин көрүп, мен да өзгөчө толкунданып аттым. Аябай, мен да бул келечекте ушул уул кыздарым сиздин уул кыздарыңыздай болсо экен деп тиленип аттым. Баардыгын көрөм, ушундай болсун болот. Анан тиги айлыктан айлыкка жеткенде мисалы жети балага жеткириш кыйын да, бирине кийим кылыш керек, башка кылыш керек. Анан кандай кылар элеңиз ушу кийимдеринен? Жетип эле берем, Кудайга шүгүр. Жетет эле? Жетет. Жетет эле. Сиз нан жабасыз? Нан жабып, кери жабып ушу турмушта. Жети балага тең? Жети балага. Мектепке алып барат элеңиз? Мектепке өзүлөрү эле барып иштеп. Сиз үйдө ушул жанагы үй кожойкеси болуп эле үйдөн чыкпай адамды жумушка жөнөтүп ушу балдарды багып камыр камдын аябап кирип дегенде ушундеп өмүрүңүздү ошол үй кожойкесиликке арнап татыктуу жар болуп турсуз да апа. Мына учурда эми сый көрө турган убагыңызда Кудай кут кылсын, уул кызыңыздан сый көрүп атыптырсыз. Эми Кудайга шүгүр, балдарым кызларымдан сый көрдүм. Мындан ашык мага кандай сый керек эми? Миңмертен шүгүр. Мына сиз бактылуу ата эненин бактылуу кызы экенсиз да. Сизге мындай суроо. Өзүңүздү татыктуу кыз боло алдым дей аласызбы ошо ата энеңизге? Эми татыктуу боло алдым деп айтыш кыйын. Ата энени акташ өтө кыйындыр биз үчүн да. Канча кылсак деле аз, эмне кылсак деле аз. Эми муну сөз айтыш өтө кыйын. Эч немеси жок да биз атакты эмне кылдым деп айтыш кыйын. Буларды ак сүтүн акташ өтө кыйындыр дейм да. Бала кезиңизде атыңыз сизди эмне деп эркелетчү эле? Жами деп эркелетчү эле. До сих пор ошо сөздү кусайт экенсиң да. Эми чоңоюп бууядан учкандан кийин башка жака кетет экенсиң, ошо сөздү өтө эңсеп турат экенсиң. Ата энемден ошо сөздү угат бекем деп көп үмүттөнөт экенсиң да. Келгенде сүйүнүп каласың ошо сөздү уксаң. Башка адам айтканы башка, бирок ата энеңки башка экен да. Жами деп айтса действительно башка неме
толкундан турат экенсин. Сен мына кече аябай бир туугандары чогулуп, калын журтка, ата-энеңиздердин урматына чоң юбилей өткөрүп бердиңиздер. Анан муну көрүп мен да бул четтен карап сыймыктанып турдум да. Анан азыркы биздин жашоодо жаштарыбыз ушу бир аз айрым жаштарыбыз албетте ата-энесин сыйлабай басып жүрүшөт. Ата-энесине корс мамиле кылып, жол болсом карыялар үйүнө таштап мындай жүрөк ооруткан окуяларга да күбө болуп атабыз. Сиз ушундай жаштарга эмне дей аласыз жеке? Эмне дейт элем, бул ата-эне табыш өтө кыйын да. Баланы деле тапса болот, турмуш ортагын деле тапсаң болот, ата-энени табыш өтө кыйын. Көзүнүн тиринде сыйлап алыш керек да. Муну чейин аз жаштар көбү дүйнөгө берилип кетти, башка нерсеге берилип кетти. Эмне дейт элем, ушу ата-энеңерди көзүнүн тиринде сыйлап алгыла, тапканыңарды берип, патасын алгыла дейм да, ушу жаштарга ушу патасын алып калгыла тиринде дейм да. Ушу кээ бирки мына өзүңүздүн досторуңуз арасында деле ата-энеси бар адамдарды байкасаңыз, мына өзүнүн жашына караганда дагы жаш көрүнөт. Мисалы сизди деле айтайын, мунун сыры балким ошол ата-энеңиз баарында башыңызда бата кылып сиз үчүн дуа кылып атканында деп ойлойм. Кошуласызбы ушул оюна? Ооба, кошулам. Себеби мен арка белим бар дейм да, мен көйнүм ток уктаймын, көйнүм ток турам да. Чынын айтсам атам бар, энем бар, мен спокойно уктап турам. Чынын айтсамчы, аркамда алдымда дуа кылып турган адамдар бар бизге. Алладан суранып ак бата тилегендер. Ата-энеңизге бир каалоо тилек айтып берсеңиз. Эми ата-энем деле мына 75 тишке чыгып калышты. Уларга эмне немен бар? Биринчиден ден соолук. Өкөгө маанын сап берсин, ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Биз пешенебизге тынч болуп, патасын алып, патасын берип бизге жүрө берели. Апа, эң жакшы көргөн балаңыз ким айтыңызчы? Эми баары эле жакшы. Кайсы бири мына болот да, эрке мына эркеси ким айтыңызчы? Эми эң чоңу Малика. Анан муна экинчи балам. Экинчи балаңыз көрөк жакшы. Чоң балам деле жакшы. Баары эле жакшы эми. Эми албетте жанагы мурдуңду кесип ыргытып сала албайсың дейт го кыргызда, баары бирдей албетте. Бирок эми баары бир жакшы көргөнүң болот. Өзгөчөсү бар. Кимиси алабыз, айтконсу. Эми ушу апасы айтканда эле эң ушу балдарыма баш көз болуп ушу чоң эжеси жакшы жаман бизден кийинки тарбияны ушу чоң эжеси берди. Мен муну бизден колубуздан чыккандан кийин ушу Россияда иштешип сиңдилери үкөлөрү бирге ушу эжесинин эмне десе ошо сөзүнөн чыгышпайт балдарым, рахмат. Бири биринен ынтымак, эч жамандык көрүшпөсүн улдарым, кыздарым. Ата, балдарыңызга баардыгына ыраазысызбы? Мен Аллага ыраазы, эң ала биринчи Аллага ыраазымын, экинчи ушу балдарыма ыраазымын. Шунчалык өстүрүп мээнет кылганыма дагы, кызмат кылганыма дагы эч капа болбойм, ушу балдарым үчүн кылдым. Эч жамандык көрүшпөсүн балдарым, өмүрү узун болсун, шуларам бизди дей болуп тойлор өткөрүшсүн. Чоң рахмат. Апа, сизчи? Менин кызларым менен балдарым менен мээнеттен ыраазымын. Баккан мээнетин кайтарышты. Рахмат. Кудай уткызсын. Күйөө балдарым кем ыраазымын. Күйөө балдарым эми жакшыбы? Небере чеберелеримдин чеберелериме кудай шүгүр алды окуп калды. Чеберелерим эми жакшы. Чебере небере күйөө балдарым эми жакшы. Баарыга эле ыраазымын. Кудай уткызсын ушул күндөрдү. Эми ата апа, буюрса 50 жылдык юбилеиңиздерге келдик. Буюрса эмкиде 100 жылдык юбилеиңиздерге да келгенге Кудай насип кылсын. Насип кылсын. Кудай куткылсын ушул күндөрүбүздү. Дагы да уулуңуздун сый урматын көрүп жүрө бериңиздер. Рахмат, рахмат уулум. Мына жаманбы жакшы уулум. Элге эң абалы сен да кызмат кылып атасың. Ушу кызматыңа неч айба уулум. Өмүрүң узун болсун. Элге кызмат кылып, ак мээнет кылып, элдин көңүлүн алып, элдин жакшы жаманын айтып ушу жанакыларга чыгарып атасыңар, рахмат уулум. Ушундай жакшы иштерди кылып, элдин кызматы кылып өмүрүңөр менен болгула уулум. Чоң рахмат ата. Атасына баласы жөлөк болот турбайбы, баласына атасы өбөк болот турбайбы. Энесине кыздары жөлөк болот турбайбы, кыздарына энеси өбөк болот турбайбы. Урматтуу, мээримдүү, Ала Тоого көрк кошуп жашап жаткан ынтымактуу кыргыз калкым, ата-энебизди көзү барда сыйлай жүрөлү. Көз өткөн соң миң жолу көз жаш төгүп аттын кылсак дагы ата-энебиз эч качан кайра келбейт. Ошондуктан ата-энебизди көзү барында сый урматтын ордуна коюп,
сый көргөзүп кадырлап жашайлы. Эгер де сиз дагы атыңызды биздин телеканал аркылуу атыңызга сүйүүңүздү арнайм десеңиз, өзгөчө куттуктоо билдирем десеңиз, сөзсүз биздин 7-чи каналдын атыңызды көзү барда сыйлай жүр көрсөтүүсүнө кайрылсаңыз болот. Сиздер менен болсо мен Азиз Батыров болдум. Кийинки көрсөтүүдөн жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар.